21-май эмгекчилдердин эл аралык күнүнө карата эмгекчил элдин мекени болгон Кадамжай районунун Тамаша айылына келип олтурабыз. Өзгөчө тукум уруш оюну менен көпчүлүк аймактарга белгилүү болгон бул айылда бул майрам, бул күн кандай өтөт болду экен? Дал ушул суроолорго биз алдыдагы мүнөттөрдө жооп ала алабыз. Сиз болсо бизден эч кайда алыстабаңыз. 1-май жалпы эмгекчилердин майрамына карата жыл сайын салтка айланган бул айылда дагы өзгөчө тукум уруштуруу майрамын белгилеп келет. Бирок башка жылдарга салыштырмалуу бул жылы өзгөчө майрамдап жатышат. Эмнеге дегенде, өзгөчө көргөзмөлөр, анан спорттук мелдештерди дагы өткөзүшөт экен. Анда эмесе сиздерге кененирээк айтып берели, деги эле тукум уруштуруу кандай болот, кандай өткөзүшөт, дал ушул суроолорго жооп беребиз. Майрамыңыздар менен баарыңыздар ден соолукта жүрөлү, жылда ушундай майрамдарга катышып жүрө берели. Биз азыр өзгөчө дал ушул майрамды өзгөчө белгилеп аткан апаларыбыз, анын ичинде боз үйдүн ичинде керемет тамактары менен тосуп алган апалардын жанына келип атабыз. Чындыгында кыргыздын улуттук тамак аштары кызуу майрам, кызуу белгиленип жаткан учур экен. Апа, саламатсызбы? Кандайсыздар? Майрамыңыздар менен десем туура эле болобу? Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Эмне майрам, эмне дасторкон болуп атат, ошону айтып бериңизчи. Бизде бүгүн чоң майрам, эң жакшы күн болуп турат. 1-май бул эл аралык эмгекчилердин майрамы. Бул совет мезгилде мурдатан даярданып, мурдатан майрамдарды күтүп жүрчүбүз. Азыр деле ошол майрамыбыз дагы эле уланып келатат. Айрыкча Тамаша айылында жаштар болобу, аксакалдар болобу, баары келип ушул жерде шаңдуу майрамды өткөрөбүз ар жылы. Мына бүгүнкү күндө аябай дагы жакшы шаңдуу күндөр болуп жатат. Биздин жаштарыбыз ар түрдүү мына тамак аштар даярдап келишип, кыргыз үйлөрдү курушуп, илгерки элдин ата бабаларыбыздын жолун жолдоп, ушундай жакшы майрамды улантып атабыз. Азыр алдыбызда мелдештер болот. Мынабу тамак аштар боюнча конкурс өткөрүлүп жатат. Ошентип кыргыз үйлөрдө аябай жакшы даярдыктар кетип атат азыр. Биз азыр экинчи боз үйдүн жанында турабыз. Көрөлү, байкайлы, биринчи боз үйдөн эмнеси менен экинчи боз үй айырмаланат болду экен, э? Соңуна чыгып. Мына балага. Оператор мырзага да суналы. Шайырбек. Кире бериши деле ушундай кызыктар жаралып атат. Ичинде эмне кызыктар күтүп турат болуп экен, э? Жогу бергеликте байкап көрөлү. Ал эми сиз, урматтуу көрөрман, алыстабай айтыңыз. Замандын талабына ылайык. Берген ушундай курак жастыктарды берген апаларыбыз. Азыр энди биз кыздарга буларды неме кылбай атабыз дагы, мындай заманбап подушкаларга өтүп кеттик да азыр. Замандык болуп жатып калды азыр баардыгы. Жакшы, бүгүнкү көргөзмөдө атайын ушундай буюмдарды дагы алып келип койдуңуздар. Келиндердин немелерин, төшөктөрүн алып келдик да, подушкаларын, курак төшөктөрүн алып келдик. Жигит ай, ар күнүнө кат жазып сөз салбачы жигит ай, арзыганың бар чыгар, кеч калбачы, кеч калбачы жигит ай, жигит ай. Молодец, рахмат. Атайын тукум уруш оюнуна күбө болгондон кийин сатып алып, биз дагы бул оюндун даамын татып көрбөсөк болбойт. Азыр биз тукумдардын жанындабыз. Тукум канчадан? 20. Азыр. Аябай акабыздын дагы соодасы болуп атат. Ака, биз дагы канчадан тукум? Тукум бул бышырылган тукум 20дан сатабыз. 20дан бышырылган. Ойносок болобу тукум? Болот, ойносо болот. Анда алып көрөлү, урматтуу көрүүчүлөр. Өзүңөр тандап алып. Тандап алышыбыз керекпи муну деле? Өзүңөр тандап аласыңар. Тандап жакшысын бересиз. Бешөөдү алдым. Сууга бышкан, э? Ушу жакшыбы? Мынакей. Азыр мен тукумду алдым. Эми болсо уруштуруп көрүш керек. Ким уруштурат десем, дароо эле акебиз өзү келди. Уруштуруп көрөлүбү? Уруштуруп көрөбүз, кудай кааласа. Мен бирок салтын билбейм, муну кантип ойношту билбейм. Мына тукумдун уч жагы болот, мына арт жагы болот. Мына уруп көр энди. Монтип тура элеби азыр? Тура эле, тура эле, уруп көр. Мен сизди жарсам утамбы же кандай? Мени жарсаң, сен утуп аласың ушул жумуртканы. Тукумду ур. Сынса шол утулат. Ур. Ур. Урупчу. Бисмилла. О, мен. Ого, мына. Энди арт жагы менен ур энди мына. Тирез, тирез. Тирез. Я жок, могу жагы менен урасың. Кана. Мен Болду. сынган жок. Сынган жок сеники. Бисмилла. Утуп алдың ана карындаш. Экинчисин мына. Дагы утуп алсамчы? Утуп алсаң мен ыраазымын. Канча утса сеники болот. Мен ыраазымын, карындашым, мынакей. Эки тукум менен үч жумуртка кылдык. Учу менен ур. Ой, арт жагы менен. Мен Эки жумуртка менен 5 жумуртка алып кетип атам. Жакшы бизнес экен. Мага жакты. Дагы ойноп көрөлү. Ойноп көргүлө. Ким ойнойт такой? Ким уруштурат? Кел, ойнойбузбу? Сен тукумуң кызыл го, эмнеге? Неме кылган? Пиязга пышырган ошондой болот да. Ооба. Анда ойноп көрөлүкпү? Э? Меники пиязга бышканбы билбейм. Мен ойношом, мен ойношом. Кең эже, мага уру. Чак, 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 чак. Кең, мага ура бериң эже. Сиз урдуңуз го муну, энди бул урат да. Кечпи шагы. Салкон, сиз салкон, салкон. Жок, сен утуп алдың. Азыр бул магазин тукуму күчтүү болобу? Магазин мен билбейм. Наоборот экен. Аягын урайын. Үчү менен. Шөөр менен. Үчү болот. Ура бериң эже. Болбойт эй, сен. Биягын эми урайын. Сиз мага. Үй тукумасаңыз? Үй тукумду азыр мен. Бияк алдап коет экен, нар жактагылар жакшы экен. Тукум жөнүндө айта турган болсок, бул өтө биздин тамаша айылына бир белгилүү майрам катары кирип калган. Ошо биз мисалы үчүн 54-жылдары биринчи класста окуган болсок, ошол мезгилде эле ушул тукум уруштуруш болгон. Муну өтө ошол айрыкча биз жаш балдар болгон мезгилде 2 күн калды, 3 күн калды, же болбосо 5 күн калды деп уктабай чыккан күндөрүбүз болгон. Анан ушу бар тапкан жумурткаларыбызды топтоп, ушундай бир ынтызарлык менен күткөн күндөрүбүз болгон. Ошон үчүн бул элдин канына сиңип калган оюн, бул али бизде унутулбайт, али көп жылдар бою ушул оюн улана бермекчи. Мунун эки түрү бар. Биринчи түрү жалгыздан уруштурат балдар бири-бири менен. Анан эки жактама уруштурат, ошол пайнеги деп коет энди. Экинчиси катар оюну деп коет. Катар оюну бирөөнүн бир чака жумурткасы болсо, ушуну эки адам тизип алып туруп, 4 катар, 5 катарга тизип, ушуну бири-бири менен уруштурат. Анан акырында ушу кимиси жеңип чыккан болсо, ошонун баарын ошол уткан адам алат да, акчасын болсо уттурган адам төлөп калат. Бул муну катар оюну деп айтылат. Эми азыр мына карап көрсөңүздөр, бул ушу балдардын жүздөрүндө өтө чоң жылмаюу, 2ден 3дөн даже пакетке тукумдарын салып алып, куунаган бойдон жыргап жүрүшөт. Бул деген ушу балдардын бактысы. Биз дагы булардын оюнун көрүп, Өтө кубануу менен байкап отурабыз бул жерде. Эми кыскартып айта турган болсок, бул оюн элдин шаан шөкөтү, бул оюн элдин бир куунак болуп ойногону. Бул оюн эч качан унутулбайт, жылдан жылга өркүндөсө өркүндөйт. Ошон үчүн бул тамаша эли муну дайыма аздектеп, ардактап, сүйүп күтүп, оюн куруп жүрүшөт. 1-май эмгекчилердин эл аралык тилектештигинин күнү менен, ошондой эле биздин чыгаан, ойчул мамлекеттик кызматкерлерибиз Абсамат Масалиевдин, Молдонияздын юбилейлик иш чараларына кошо өткөрүлүп жаткан иш чаранын катышуучулары, баардыгыңыздарды бүгүнкү салтанаттуу майрамыңыздар менен Кадамжай райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Кутбидин Абдрахмановичтин атынан, жалпы жамаатыбыздын атынан жана жеке өзүмдүн атымдан чын дилимден куттуктаймын. Масалиевди тааныбаган киши жок Кыргызстанда. Бул күнү тукум уруштан сырткары концерттик көңүл ачуучу программалар менен коштолуп, кыз келиндерден куралган Айкөл тамаша, Улуу мурас, Аруузат топтору арасында сынак өттү. Анын ичинен жеңишке жеткен Айкөл тамаша айымдары болуп, демөөрчүлөр тарабынан сыйлыктарга ээ болушту. Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим, аманбы? Айкөл тамаша тобунан саламдашып алалы. Мурас кылып ата салтын сактайлы, беттешүүнү салам менен баштайлы. Ийилип биз сиздерге таазим кылып, Айкөл тамаша атыбызды даңктайлы. Жаратылыш жаздан башталса, жашоо энелерден башталат. Жаз жыттанган, наз жыттанган энелер, жазды мына силер алып келдиңер. Сулуусуңар бириңерден бириңер, эргүү берет, жашоо берет демиңер. Силер күлүп турсаңар, күн чайыттай ачылат. Дүйнөдөгү бардык жан бир өзүңө багынат. Куттуу болсун бүгүнкү 1-май майрамыңар. Ал эми мырзалар арасында спорттун түрдүү оюндары, кол күрөш, таяк тартыш, волейбол, футболдун финалдык беттештери орун алды. Жыйынтыгында акчалай сыйлыктар менен сыйланды. Бүгүнкү майрам жөнүндө айта турган болсок, бүгүн биздин өзү көтөрмө айыл өкмөтү боюнча болуп жатат. Биздин өзүнүн көтөрмө айыл өкмөтү өзү спорттук иш чараларды каржылап, ошол айыл өкмөтүбүз боюнча эл келип, кечеден бери кече спорттук иш чаралардын отборочный турун кече өткөргөнбүз. Бүгүн мына финалды күтүп атабыз азыр. Волейбол, футболдун финалы бүгүн болот. Тукум уруштурдук, мынакей сармарден болду, мына батуттар жаш балдарга баардык эмелер каралган буюрса. Баары жакшы, аябай жакшы жогорку деңгээлде өтөт деп ишенебиз. Биз эми жылын эле ушундай кылып уюштуруп, мындан да жогорку деңгээлде уюштурганга аракет кылабыз мындан ары дагычы. Биз даже бир нерсени айтып кетиш керек, биздин айылдын Москва, башка чет жакта жүргөн мигранттар дагы ошол жүргөн жагында да өткөрөт да. Жылыначы ушул 1-май күнү ошол жакта дагы тукум бышырып, уруштуруп, ошо майрам өткөрүшөт да. Бул бизге кандай десем, традиция болуп калган, мындай салт болуп калган бизге. Ошол жакшы негизи, Кудайга шүгүр, өткөрүп атабыз. Тамаша айылы тоолуу айыл болгонуна байланыштуу абанын орточо температурасы дагы дал ушул өзүңүз көрүп тургандай. А бирок элдин маанайына тиешеси жок, элдин маанайы аябай сонун. Бүгүн тамаша айылында өзгөчө тукум уруш оюнуна катышып, кызыктарга, көптөгөн кызыктарга күбө болдук биз дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибиз сизге жаккан болсо, биз дагы кубанычтабыз. Ал эми бүгүнкү иш чара өзгөчө спорттук мелдештер менен жыйынтыкталуу алдында турат. Шарлотта Эшматова, Расул Ахматов болду сиздердин кызматыңыздарда. Кайрадан көрүшкөнчө.